Бүгүн 4 сентябрга караган түнү Алматы-Шымкент каттамы боюнча абага көтөрүлгөн учак аэропорттон 28 чакырым жер алыстыкка чейин учуп барып кулаган. Маалыматтарга таянсак, Eastwing авиакомпаниясына таандык бул учак бейтаптарга медициналык жардам көрсөтүү максатында Шымкентке карай багыт алган. Ан 28 учагы абага көтөрүлгөндөн 12 мүнөт өткөндөн кийин радардан жоголуп, бирок арадан бир аз убакыт өткөн соң жерге кулап өрттөнүп кеткен. Анын кесепетинен 5 адамдан турган экипаж мүчөлөрү жана медицина кызматкерлери каза болгон. Алардын арасында Кыргызстандын мурунку учкучу Геннадий Цой да мерт кеткен. Бул туурасында транспорт министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Ан 28 капитаны мурун биштеп, Кыргызстанда иштеген Кыргызстан жаран экен. Ал анын аты Геннадий Цой, 1963 жылкы төрөлгөн. 3 жыл болуптур Казакстанга кеткенде. Буга чейин ал ИИ Кыргызстан, анан кийин ИИ КК иштеген жери бул ИИ Бишкекте Боинг деген самолеттер менен управлять этип, буга чейин як 40 деген самолеттерде учуп жүргөн. Ан 28 ава кемеси 1990 жылы Польшадан чыккан. Ушу тапта өлкөнүн транспорт министрлигинин өкүлдөрү авиакырсык боюнча кандайдыр бир чараларды көрүшүүдө. Жолдор Бешимбузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.